Өзіңізді шайлау ұчылардың тізмесінен текшеруіні ұнытпаңыз. Шайлау ұчасткасына өзіңіз барып, 119-12-55 номырларына чалып, 119 номырына идентификациялық жеке номеріңізді жөнетіп, jetizme.gov.kg порталынан текшеріңіз. Көңіл бұрыңыздар, Бишкек, Ош және Токмок шаардық кеңештерінің депутаттарын қайталап шайлауды жергілікті жамааттың мүчөлөрү ғана добуш бере алат. Жергілікті жамааттың мүчөлүгү туруктуу жашаган жеринин каттоо жөнүндө паспорттогу белги менен аныкталат. Эгер сиздин паспортуңуздагы белги сиздин азыркы туруктуу жашаган жериңиз боюнча катталган дарекет дал келбесе, анда жакынкы калкты тейлөө борборунан паспорттук маалыматтарыңызды жаңырта аласыз. Эгерде сиздин паспортуңуз 2004 жылдын үлгүсүндө болсо, аны алмаштырып, ал эми 2017 жылдын үлгүсүндөгү паспорттун чиптеги маалыматын өзгөртө аласыз. Урматтуу шайлоочу, 2021 жылдын 2 июлуна чейин өзүңдү шайлоочулардын тизмесинен такта. Эгерде зарыл болсо, калкты тейлөө борборлорунда паспорттогу маалыматка өзгөртүү киргизүү жана шаардык кеңештеринин депутаттарын кайталап шайлоого катышуу жана шайлоочулардын тизмесине кошулуу үчүн участкалык шайлоо комиссиясына арыз берүү керек. Эгерде сиз биометрикалык маалымат тапшыра элек болсоңуз, сизге жакынкы калкты тейлөө борборуна барып, биометрикалык маалыматты каттатуу жана паспорттогу маалыматтарды жаңыртуу зарыл. Шаардык кеңештин депутаттарын тандоо менен, сиз жакынкы 4 жылда өзүңүздүн шаарыңыздагы жашоону кандай уюштурула тургандыгын тандайсыз. Сиздин тандооңуз биздин жалпы келечегибиз.